кыргызстанда жыйырма бешинчи апрелге карата коронавирустан жаңы жети учур катталды бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирет маалыматта айтылгандай акыркы суткада илдеттен айыккандар жана каза болгондор катталган жок республика боюнча стационардык дарыланууда үч бейтап ал эми амбулатордук дарыланууда он сегиз адам бар стационарда дарыланып жаткан үч бейтаптын абалы оор экендиги айтылат кыргызстанда пандемия башталгандан бери эки жүз миң тогуз жүз токсон адам коронавирус жуктурган алардын ичинен жүз токсон алты миң үч жүз сексен алты киши айыгып чыкса эки миң тогуз жүз токсон бир адам каза болду кыргызстанда он тогузунчу он бешинчи апрель аралыгында ковид он тогузду жуктуруунун он жаңы учуру катталды бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти анын ичинде жети учуру бүгүн катталды бардыгы бишкектен чыккан бир жумада он үч миң алты жүз жетимиш ал эми бир суткада бир миң беш жүз жетимиш эки пчр изилдөө жүргүзүлгөн